Региондорду өнүктүрүү 2020 жылда да мамлекеттик саясаттын артыкчылыктуу багыттарынын бири ойдон калды. Анын негизинде элет жериндеги ишкердикти өнүктүрүү жаатында бир катар иштер жасалды. Маселен, салык жагынан сезилерлик жеңилдиктер берилген. Айыл чарба продукцияларын кайра иштеткен ишканалар үчүн кошумча нарк салыгы 80% чейин кыскартылган. Айылдарда ачылган жаңы өндүрүш ишканалары 5 жылга салыктын 4 түрүнөн бошотулган. Административдик жолтоолорду азайтуу багытында бир катар иштер аткарылды. 2021 жылдын январь айына чейин ишкердик субъектилерди текшерүүгө 2 жылга убактылуу тыюу салынган. Бул өз кезегинде ишкерлерге бизнести жөнгө салып алууга эң сонун мүмкүнчүлүктү түзөт. Айрым товарларды экспорттоо жана импорттоо үчүн лицензия берүүнү автоматташтыруу аяктады. Бажы тармагында ишкерлерди тейлөө жөнөкөйлөштүрүлдү. Бүгүнкү күндө толук кандуу иштеп жаткан 14 өткөрмө пунктунун негизги товар өтүп турган 9 өткөрмө пунктуна жана 4 базалык тейлөө жана онлайн байкоо системасы киргизилди. Жалпысынан 5-6 видеокамера коюлду. Анын ичинен 13 видеокамера түндүк системасына интеграцияланды. Азыр ар бир жаран интернет аркылуу ошол өткөрмө пункттарына базы тармагы ишкерлерди кандай кызмат көрсөткөн боюнча ар бир жаран көрсө болот, байкоо жүргүзсө болот. Экономисттер бизнестин өнүгүшү үчүн ага мамлекеттик органдардын жүйөсүз текшерүүлөрү болбошу керек деген пикирде. Андан сырткары айрым агенттиктерди, кээ бир кызматтарды жоюп, анын ордуна санариптик же автоматтык кызмат көрсөтүүлөрдү киргизүү ишкердиктин өнүгүшүнө оң таасирин берет дешет. Эгерде чиновник менен бизнесмендин ортосунда контакт болбосо, бүгүн андай мүмкүнчүлүктөр бар. Ошондой портал болобу, ар кандай санариптештирүү системасын жасап койсо, бизнесмен бир контурага барып очередке турбай эле компьютерден эле документтерди загрузка кылып койсо, анан ошол жерден эле статусун көрүп турса да, проверено, не проверено, получил лицензию, не получил. Эгер ошондой болсо анда жакшы болот да. 2019 жылы прокуратура органдарына мамлекеттик органдар тарабынан мыйзам талаптарын сактабай жаткандары жана тергөө органдарынын кызматкерлеринин кыймыл аракетине байланыштуу ишкерлерден 300'дан ашык кайрылуу келип түшкөн. Аларды териштирүү менен кайрылуулардын 41% канааттандырылган. Калгандары боюнча түшүндүрмөлөр берилип, башка мамлекеттик органдарга жөнөтүлдү. Кайрылуулардын негизинде жана жалпы көзөмөл иретинде жүргүзүлгөн 150'дан ашык текшерүү ишинин алкагында 500'дөй мыйзам бузуу аныкталып, аларды четтетүү максатында 186 прокурордук чара көрүлдү. Ал эми 146 кызмат адамы тартиптик жоопкерчиликке тартылган. Жалпысынан айтып кетсем, 2019 жылы жогоруда аталган мыйзам бузуучулуктардын көбүнчөсү лицензиялык уруксат берүү чөйрөсүндө, ошол эле мамлекеттик сатып алуулар чөйрөсүндө. Мисалы, конкурста алардын катышуудан мыйзамсыз четтетүү же жеңүүчү катары аныктабоо, жер тилкелерин бөлүп берүүдө же мыйзамсыз алып коюу фактылар. Тергөөчүлөрдүн жана ыкчам мүлктөө кызматкерлердин кыймыл аракеттерине байланыштуу жана башка бизнес жүргүзүүгө тоскоолдук кылган фактылар аныкталган деп белгилеп кетсек болот. Аныкталган бардык бузуулар прокурордук актылар негизинде четтетилип, бизнесмендердин бузулган укуктары кайра калыбына келтирилген. Ишкердикти өнүктүрүүдө экономика министрлигинин ролу чоң. Андыктан бул мекеменин алдына коюлган негизги максаттардын бири ишкерлерге жакшы шарттарды түзүп берүү. Анын алкагында ишкердик субъектилерди текшерүүгө мораторий жарыяланып, бизнес омбудсмен институту түзүлдү. Ошондой эле ишкерлерге салыктын айрым түрлөрүнөн жеңилдиктер да берилген. Мунун баары бизнести колдоого жана өнүктүрүүгө багытталган. Мисалы айтканда, 18 жылга караганда 19 жылы текшерүүлөрдүн саны 8 эсе азайды. 8 эсе азайып, бул ишкерлерге кандайдыр бир өзүнүн жумушун алдыга жылдырып кетүүгө кандайдыр бир жагдай түзүп берип атат. Жакшы негиздердичи. Анткени алар текшерүүчү органдар менен иштешип, аларга убакытын коротпой, нервин коротпой дегендей иштеп кете алышат. Экинчи максат, экинчи жумушубуз бул бизнес омбудсмен. Бул да биздин бөлүм тарабынан, экономика министрлиги тарабынан жалпысынан киргизилген институт, өзүңөр билгендей. Бул дагы ишкерлердин укугун коргоого багытталган.
Бизнес коомчулук экономика министрлигине көп жылдан бери ыйгарым укуктуу органдар тарабынан текшерүүлөр арбын болуп жаткандыгын айтып келишкен. Көйгөйлөрдү чечүү максатында мамлекет тарабынан ишкерликти алга жылдыруу үчүн мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөр заман талабына ылайыкташтырылып, ишкерлердин сунуштарына жараша бир катар шарттар түзүлүп жатат. Бирок ошол эле маалда көмүскөдө иштеген бизнестер ачыкка чыгып, ак ниет иштөөсү зарыл. Мыйзамдуу түрдө ишкердүүлүгүн жүргүзгөнгө бардык ишкерлер моюн сунуусу керек. Канат Жолочиев, Эмил Таалайбек уулу, Пирамида.